Биздин президент чапчан, ыкчам кыймылдайт. Ну, удар, гол! Жок, жок. Кеп бул жөнүндө эмес. Кеп анын чагылгандай тез кыймылдап, жаны тынбаган аракети жөнүндө. Анткени ал бир жыл ичинде кайда гана барып, ким менен гана жолугуп, эмне деген гана маанилүү чечимдерди кабыл алган жок. Алсак, бир жыл ичинде президент 20 жолу чет өлкөлөргө ар кандай маанидеги иш сапар менен барып, дээрлик 143686 километр аралыкты учак менен басты. Салыштырмалуу айтсак, экватор сызыгы менен жер шаарын 3 жолу айлангандан да ашык жол жүргөн. Ондогон өлкө башчылар, жүздөгөн жогорку даражалуу чет өлкөлүк атка минерлер менен жолукту. Канчалаган маанилүү документтерге кол койду. Глобалдык маанидеги окуялар жана чакырыктарга орчундуу билдирүүлөрдү жасады. Эл аралык иш-чаралардан түнү учуп келсем, эртеси таңга жуук президент Задыр Жапаров мамлекет ичиндеги маселелерди чечүүгө киришип жатты. Анда да жылуу жумшак кабинетинде олтуруп алып эмес, жеринде көйгөйлөрдү чечүүгө күчүн жумшады. Канча жылдан бери жашачуларыңыз бул жерде? 10 жылдан бери. 10 жылдан бери. Деги эле Садыр Жапаров коомдун аркылуу өкүлдөрү менен сүйлөштү. Балдарды кучагына кысса, студенттерге, жаштарга жөнөкөй карапайым тил менен кайрылды. Дем алыш күндөрү аскер бөлүктөрүн текшерүүгө алып, жөнөкөй жоокерлер менен бир дасторкондо таңкы тамактан өткөрдү. Соодагерлердин көйгөйүн укту, дарыгерлерден кабар алды, милиция менен маектешти, жолчулар менен өрт өчүрүүчүлөргө шаймандарды тапшырып, куткаруучулардын тиг учактарын оңдотуп берди. Ата мекенди коргоочуларды аскердик техникалар менен камсыздады. Жаны жай албаган, бир карасаң Пекинде, бир карасаң Москвада, бир карасаң эле Кыргызстандын булуң бурчуна жетип барган Садыр Жапаров кабинетинде отурбагандай элес калтырган менен, ал дем алыш жана кечки убактар иш бөлмөдө документтер менен иштөөгө кетет. Ал буга чейин 275 мыйзамга кол койду. Баса Садыр Жапаров социалдык тармактардын да активдүү колдонуучусу. Иштин көптүгүнө карабастан, интернет аркылуу эл менен түз да иштешип келет. Президенттин тапшырмасы менен коррупция менен аёосуз күрөш. Уюшкан кылмыштуу топтордун тамырын кыркуу аракеттери ийгиликтүү жүрдү. Бул жаатан алганда Садыр Жапаров 53-чү ачынан да көп душман арттырды. Мафиялык кланды түзүүчүлөр, мыйзамсыз байыган манаптар, кызмат жетпей калган эски чиновник паракорлор колдорунан келсе азыр эле Садыр Жапаровду ээрден оодарып түшүп, өчтөрүн алууга жандал баштап турушат. Мындай коркунуч балелерге карабастан, Садыр Жапаров эл үчүн, жаркын келечек үчүн өз өмүрүн да тобокелге салып, чоң кадамдарды жасады. Ал элге таянды жана азыр да таянат. Рахмат келгениңизге, чоң рахмат сизге. Сиз лампочка эмес экенсиз, сиз прожектор. Чалыкпай чарчабай, майтарылбай тайманбай иштеп жаткан президент Садыр Жапаров бүгүн 55 жашка толду. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сиздин бүгүнкү аракетиңизди жумурай журт билет. Ак ниет изги тилектериңиз кабыл болуп, өлкөбүз өнүксүн. Эл аман. Эл ичинде сиз үй бүлөңүз менен аман болуңуз. Урматтуу биздин президент, туулган күнүңүз менен. Садыр Нургожоевич, туулган күнүңүз менен. Өлкө баарчабызды куттуктайбыз. Садыр Нургожоевич, туулган күнүңүз менен. Туулган күнүңүз менен. Туулган күнүңүз менен. Баш куйгулашчы. Туулган күнүңүз менен. Туулган күнүңүз менен. Урматтуу президент Садыр Нургожоевич, сиздерди туулганыңыз менен куттуктайбыз. Иштериңизге ийгилик жана бекем ден соолук каалайбыз. Садыр Нургожоевич, сизге ишенебиз. Туулган күнүңүз менен. Туулган күнү кут болсун. Элине, жерине ак кызмат кыла берсин. Биз колдоп коштоп жүрөбүз. Жараткан Аллагым арчадай узун өмүр берсин. Балдарынын, кыздарынын, небересинин, чөбүрөсүнүн кучагында келинчеги Айгил Жапарова менен бактылуу карлыкты насип кылсын. Аминь.